Второй вопрос. Какие уголовные дела есть в отношении бывших президентов? Спасибо. Мурдагы президенттер боюнча өзүңүздөргө маалым, бул Бакиев Курманбек Салиевичке карата кылмыш иши козголгон, сыртынан соттук өкүмдөр чыккан, бир нече кылмыш иштер билесиздер. Андан кийин Кумтөр боюнча Аскар Акаевичке козголду беле? Кумтөр боюнча козголуп, ал күнөөсү далилдемектен кыскарган. Баягы былтыркы Кумтөрдү мамлекетке кайтарып алуу мезгилинде билесиздер, бир нече кызмат адамдарына карата тергөөлөр жүрүп, бирок күнөөсү далилдемектен кыскарган. Экинчи, Атамбаев Алмазбек Шаршеновичке карата тогуз кылмыш иши бар, билесиздер. Бүгүнкү күндө соттук кароодо, ооруганына байланыштуу чет мамлекетке соттун чечими менен чыккан, кайтып келсе, соттук териштирүүлөр улантылат.